Эчкимге сүйлөбөгөнүм, өнүм, өзүм чүлдөгүм, ыйлактыгым, анан кийин ата-энем сүйлөсө деле, башкасы сүйлөсө деле, 10 сөзгө 1 сөз деп коет го. Ошондой эле жүргөнүм эске келет. Университеттеги мугалимдер, үйдө апам айта баштаганда, ошентип мындай бир ачылып калдың деген сөздөрдү уга баштаганда, анан өзүм анализ жүргүзүп, ошол убакта өзүмдөгү бир өзгөрүүнү, бир алдыга болгон умтулууну сезген, ошондой өзгөрүү болгон. До проекта получается я долборго чейин мен өз көз карашымды ачык айтуудан жана коргодон абдан коркуч экенмин. Эсимде 7-нчи класста 1 жылда 3 гана сабакты калтыргам. Ошондо да жөндүү себептер менен 3 гана күн. Мугалимдер муну баалашкан жок, же билбейм. Долбордон кийин мен бир топ ачылып, өз оюмду айта баштадым. Начал высказывать свое мнение. До проекта, до участия, до прихода к этому проекту я... Бул долбоорго кошулганга чейин мен абдан түнт кыз болчумун. Муну кыла алам деп ойлогон да эмесмин. Долбоорго чейин мен көп учурда айткым келген нерсени, мисалы, мугалимдерге, же ата-энелерге карата өз оюмду ачык айта алчу эмесмин. Мен долбоорго катышканда биз ар кандай тренингтерден өттүк. Түрдүү темаларда, мисалы, инсан катары калыптануу, улуу муун менен ымала кылуу боюнча. Бул мага өзүмдү, жеке сапаттарымды өзгөртүүгө чоң жардам берди. Азыр мен ата-энем менен сүйлөшө алам. Ооба, оюмду ачык айта алам. Своими родителями, да, выражать свою мысль открыто. Изилдөөлөр көрсөткөндөй, Кыргызстандагы жаштар жакырчылыктан жана жумушсуздуктан улам, аялуулугу менен гана эмес, улуу муун менен түшүнбөстүктүн жана диалогтун жоктугунан улам экстремизмге оңой тартылышат. Кыргызстанда радикалдашуу кеңири жайылганын себеби светтик да, диний да билимдин төмөн болгондугу жана калктын аялуу топторунун өзгөчө жаштардын социалдык обочолонушу менен түшүндүрүлөт. Сентию долбоору Кыргызстанда 2018 жылдын февраль айында Кыргызстандагы Helvetia Swiss Intercorporation уюмунун колдоосу жана жергиликтүү өнөктөштөр Use of Osh жана Progress араванын биргелешкен аракеттери менен Жалалабад шаарында жана Араван айылында ишке ашырыла баштаган. 3 жыл мурун жаштардын радикалдашуусу актуалдуу маселе болчу. Эмне үчүн жаштар радикалдашып жатат? Алардын радикалдуу топторго тартылып, Сирияга кетишине эмне себеп болуп жатканын талкуулаган семинар уюштурулган. Себеби эмнеде экенин жаштардын жана калктын өзүнөн сураш зарыл болду. Ошондо негизги себеби муундар арасында, чоңдор жана жаштар ортосунда чоң ажырым бар деген тыянакка келдик. Чоңдор анын ичинде ата-энелер, мугалимдер, коомчулукта жаштардын үнүн укпай, жаштардын коомдо эч кандай ролу жок болгондуктан жаштар өзүнүн маанилүүлүгүн сезбегенин аныктадык. А ата-энелер акча табуу менен көбүрөөк алек. Мына ошондуктан бул жаштар кандайдыр ушундай жабык. Кантсе да адамдын табияты эмеспи? Өзгөчө жаштар эмоцияларын, энергиясын чыгарышы керек. Себеби энергиялуу жаштар өзгөчө өткөл куракта кайсы бир жерде өзүн көрсөтүшү керек. Анан акыры башка альтернатива болбогондуктан жаштар же ошондой кылмыштуу топторго же кандайдыр бир радикалдык топторго кетип жатышат. Биздин бардык изилдөөлөрүбүздүн жана талдоолорубуздун негизинде долбоордун концепциясы пайда болду. Исследование анализа и вот появилась концепция проекта. Сентию долбоору жаштар жана улуулар үчүн билим берүүдөн баштап муундар ажырымын кыскартууга, бири-бирин колдоону жана түшүнүүнү күчөтүүгө, диалогту жана кызматташтыкты жашыртууга багытталган. Долбоордун максатына жетүү үчүн Кыргызстанга Швейцариялык өнүктүрүү уюмунун Helvetia кызматкерлери, конфликтерди трансформациялоо боюнча эл аралык тренер, тынчтыкты куруу боюнча эмпирикалык педагогика жана жарандык билим берүү боюнча эксперт Регула Гатикер келди. Регула Гатикер, Use of Osh жана Прогресс Араван өнөктөштөр уюмунун тренерлери менен биргеликте экстремизмдин жана зордук зомбоолуктун алдын алуу багытында иштеген тренерлер жана тынчтыкты куруу, жалпы эле маданият аралык диалог чатында иштеген мугалимдер үчүн даярдан аттуу колдомосун иштеп чыкты жана ылайыкташтырды.
Даярдан колдомосунун методологиясы өзүн өзү таанып билүү, өзүн өзү баалоо жана өзүнө ишенүү чөйрөлөрүн камтыган жаштарды жана улууларды окутуунун эмпирикалык жолунда негизделген. Мында башкалар менен баарлашуу жана кызматташуу көнүмдөрү өнүгүп, социалдык тоскоолдуктар жоюлат. Добрый день, меня зовут Асель Абдраимова, я являюсь тренером. Менин аты жөнүм Асель Абдраимова. Мен тренермин. 10 жылдан ашык убакыттан бери жаштар, өспүрүм жаштар менен иштеп келем. Алар үчүн ар кандай агартуучулук иш-чараларды уюштурам. Ошондой эле мен сертификатталган тренермин. Жаштар үчүн билим берүүчү модулдарды да иштеп чыгам. Биздин команда бул жаңы методологияны сынап көрүүнү чечип, мени катышуучу катары чакырды. Тренер катары көп жылдардан бери башка форматта иштеп келе жаткандыктан, биринчи жолу мен үчүн бул бир аз кызыктай болду. Бирок иштин жүрүшүндө мен бул көнүгүүлөрдү кандайдыр талдай баштадым. Ошентип мен өзүмдө кээ бир нерселерди ача баштадым. Кээ бир комплекстеримди түшүнө баштадым. Дал ушул көнүгүүлөрдү аткаруу менен мен өзүмдөгү кээ бир нерселерди терең түшүнө баштадым. Күчтүү жактарымды, кайсы бир жерде мен өзүмдүн инсандыгым жөнүндө терең ойлоно баштадым. Бул көнүгүүлөр кандайдыр бир конкреттүү билимдерди алууга эмес, өзүмдү талдоого, өзүмдү таанып билүүгө, менин кээ бир комплекстеримди, мендеги кандайдыр бир ички тоскоолдуктарды аныктоого багыт берди. Өзүм бул методология боюнча алгач катышуучу болгонумда, менде абдан чоң ачылыш болду. Даярдан методологиясынын натыйжалуулугуна ынанган Юзов Ош жана Прогресс Араван тренерлер командасы Жалал Абад шаарында жана Араван айылында жаштар жана улуу муун үчүн тренингдерди өткөрө баштады. 2018-2020 жылдар аралыгында долбоорго 7000ге жакын адам катышкан. Анын 76% жаштар, 24% улуулар түзгөн. Я являюсь тренером общественного фонда «Прогресс Араван», а также консультирую эту организацию. Мен «Прогресс Араван» коомдуу фондунун тренеримин. Ошондой эле бул уюмга радикализмдин жана зомбулукту, экстремизмдин алдын алуу боюнча долбоорлордо көп кеңеш берем. Мындан тышкары, мен медиа сабаттуулук боюнча тренингдерди өткөрөм. Жаштар менен иштейм жана акыркы бир нече жылдан мен абдан кызыктуу методологияны колдонгон U.DOT. Мында биз улуу муун менен өзгөчө азыркы Z мууну деп аталган жаш муунун ортосунда көпүрө курууга аракет кылабыз. Бул методологиянын уникалдуулугу анын түшүнүүнү жана натыйжага жетишүүнү талап кылган инструменттерди жана көнүгүүлөрдү камтыганында. Аны өзүңүз аркылуу өткөрүшүңүз керек. Ошого жараша, адам бул көнүгүүлөрдү өзүнөн өткөргөндө, өзүн бул көнүгүүлөрдө сезип, калыптанып калган кандай иш кыларын ойлонгондо. Оба, адам кандайдыр бир билим ала баштайт. Анан да бул көнүгүүлөр жалпыга белгилүү психологиялык ыкмалардан жана көнүгүүлөрдөн алынганда, алар ар бир катышуучуга жеке деңгээлде терең таасирин тийгизет. Мына ушундай бардык тренингдерибизден жана модулдарыбыздан кийин жаштардан эле эмес, ата энелерден да балдарыбыз абдан өзгөрдү деген ой пикирлер болуп жатканын байкайбыз. Ата энелерден мисалы кызы өтө түнт болсо, эми ал өз оюн мурдагыдан ачык так, эң негизгиси корпостун айта алат деп угуп жатабыз. Бул тренингдер алардын жашоосуна белгилүү бир максаттарды коюуга, ата энелери алардын эмнени каалап жатканын түшүнүүгө, алар эми ата энелерине өз оюн жайынча чыр чатаксыз жеткире аларын түшүнүүгө жардам берди. Балдар мурда эч кандай ымала болбогон ата энелери менен маселелерди талкуулап баштаганда, алардын жашоо ыргагы да өзгөрүүнүн көзүнө жаш алып, айтып берген учурлар болгон кейстер да болду. Ошондой эле экинчи жагынан, бул методологиянын дагы бир уникалдуулугу, аны муундар ортосунда диалогду куруу үчүн гана колдонбостон, ар кандай чөйлөрдө колдонсо болот. Не только для построения диалога между поколениями, она может применяться для различных сфер. СНТУ долбоорунун методологиясынын окутуу процесси адаттан тыш жана интерактивдүү болду. Мында катышуучулар жаштар жана улуу муун өздөрүнүн тереңирээк таанып, алсыз жана күчтүү сапаттарын талдап, каталарын мойнуна алып, бири-бирине болгон ишенимди бекемдешип, чыр чатаксыз баарлашуунун ыкмаларын үйрөнүштү. Саламатсызбы, менин атым Курбанбек Казабанов.
Жаабат областында окуп, бизнес жана билим берүү коллежинин 3-чү курсунда окуйм. Өзүм мына 17 жаштамын. Азыркы убакта өзүмүн окуу менен алектенем. 2018 жылы сентябрь айында, аташпасам сентябрдын 13-ндө Жаабатта Сентуй проектинин лидерлик жөндөмү боюнча тренинг болгон. Ошол тренингке ошол жерден тренерлер, координатор чакырып калган. Ошондо келип, биринчи жолу Сентуйга ошол жерден катышып, жана биздин Жаабатта ушундай проектилер болушун мен ошондо биринчи жолу билгем. Проектке келгенге чейин мындай биринчи эле эске түшкөн нерсе бул бир эле жол окуудан үйгө, үйдөн окууга. Андан башка эч жака бармай жок, шаарга келгенден кийин деле досторум, классташтарым айылда болгондуктан эч ким менен отурмай, чогулмай жок, үйдө иш жок дегендей окуудан эртең менен саат 8:00 башталса 12:00 чейин, 12:00 кийин үйдө болуп ошондой жүрчүмүн. Чындап жанымда жүргөндөргө мани деле берчү эмесмин. Биринчи эле ушул нерсе эске келет. Эч кимге сүйлөбөгөнүм, өзүмчүлдүгүм, ыйлактыгым, анан кийин ата энем сүйлөсө деле, башкасы сүйлөсө деле он сөзгө бир сөз деп коетко. Ошондой эле жүргөнүм эске келет. Проектке келгенден кийин чынында өзүмдө өзгөрүүнү көпкө чейин байкай албай жүрдүм. Качан гана университеттеги мугалимдер, үйдө апам айта баштаганда, сага эмне эле болот, сен каяка эле катып атасың деп, ошентип мындай бир ачылып калдың деген сөздөрдү уга баштаганда, анан өзүм анализ жүргүзүп, ошол убакта өзүмдөгү бир өзгөрүүнү, бир алдыга болгон умтулууну сезген, ошондой өзгөрүү болгон. Жанымдагыларга мен өз оюм айткандан өтө тартынчумун. Уялчумун дагы, айткым дагы келген эмес. СМПУ проектисине келгенде лидерлик жөндөмдү, волонтерсуз аны өзүнүн оюн кантип жеткизүүнү, бүт бардыгын тренерлер бизге айтып, түшүндүрүп, ушундай кылсаңар ушул жол менен туура түшүнөт, улууларга моундай мамиле кылсаңар, мындай кылып сунушуңарды айтсаңар, жакшы сөз менен сүйлөсөңөр бардык нерсени үстүнөн иштегенге болот деген үчүн ошол нерселерди иштеп, ошол нерселер менен жашап баштадым. Ошентип барган сайын анан кийин апам айтып калды, ушул проектин жакшы өтөт, көп өзгөрүүлөр болду деп. Ошол убакта мен өзгөргөнүмдү чынында сездим. Мындан 3 жыл мурунку Бану менен азыркы Банунун айырмасы өтө чоң. Тренингтен тышкары жаш катышуучулар өздөрүнүн насаатчылары менен биргеликте өз шаарларында жана айылдарында түрдүү социалдык долбоорлорду ишке ашырышты. Бул чакан долбоорлордун жардамы менен жергиликтүү социалдык көйгөйлөр чечилип, улуу жана жаш муундардын баарлашуу аянтчалары түзүлдү. До проекта у меня были идеи насчет экологии, ведь это очень огромная и важная проблема, особенно для нашей страны. У нас нет совершенно ни перерабатывающих заводов, и мусором мало кто занимается. Ошондуктан бул маселенин чечилишине бир аз көмөктөшүүнү каалап, кагаз калдыктарын чогултуу үчүн кутуларды орнотууну чечтик. Алар кайра иштетилет жана сатылган кутулардан түшкөн акчага жазында көчөт сатып алганы жатабыз. Биздин мэриядан жер бөлүп берүүнү сурап, ошол жерге көчөт отургузуп, келечекте ошол бак тарактарга камкордук көрөбүз деп пландап жатабыз. Саламатсыздарбы? Менин аты жөнүм Азат Кадырбеков. Мен Эл Аралык университетинин коллежинин 2-чи курсунун студентимин. Жашым 17. Я единственный сын в своей семье. Мен үй бүлөдө жалгыз улмун. Ата-энемдин, туугандарымдын көңүлүн калтырбай кимгедир үлгү болушум керек болчу. Ошондуктан менде үй, мектеп, үй, мектеп гана болчу. Долбоорго чейин мен өз көз карашымды ачык айтуудан жана коргоодон абдан коркчекенмин. Эсимде, 7-чи класста бир жылда 3 гана сабакты калтыргам, ошондо да жөндүү себептер менен 3 гана күн. Мугалимдер муну баалашкан жок же билбейм. И учителя во мне это не ценили или не знаю.
После проекта я стал более открытым и долбордон кийин мен бир топ ачылып, өз оюмду айта баштадым. Адамдардын кайсыл жерде туура, кайсыл жерде туура эмес экенин айта баштагандан тарта, алар мендеги бул өзгөрүүнү көрүп, мени олуттурак кабыл ала башташты. Бул тренингтерде биз мектепте да албай турган билимдерди беришет экен. Анткени бул уюмда психологиялык жактан тажрыйбасы бар. Биздин өзүбүздүн да долборубуз бар болчу. Экомарафон жана жолук жөнүндө долбор жазганбыз. Биздин акыркы долборубуз экомарафон болду. Шаарыбызды тазалоого аракет кылдык. Бизде макулатураларды гана чогулткан экобокстор бар. Марафон өткөрүп, жаңы ыктыярчыларды чакырып, Жалал Абад шаарындагы өзүбүздүн Токтогул сейил багыбызды тазаладык. Я чистили свой парк Токтогул, получается, в Жалал Абаде. Билим берүү түзүмүнүн өркүндөтүү жана СНТУ долбоорунун методологиясын мектептеринде колдонуу үчүн Хилветес Кыргызстан жана Юзофош коомдук бирикмеси, Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим Министрлиги жана Кыргыз Билим берүү Академиясы менен кызматташууну бекемдөө боюнча бир топ иштерди аткарышты. Иштелип чыккан колдонмонун методологиясы 45 мүнөттүк сабак форматында ылайыкташтырылган. 8-9 класстын окуучулары үчүн өспүрүмдөрдүн өзүн-өзү таануу жана инсандык өнүгүүсү деген темада 22 сабактан турган методикалык колдонмо иштелип чыккан. Ош Өзгөн шаарларынын, Өзгөн районунун Мырзаке айылынын жана Араван айылынын мугалимдери кыргыз, орус жана өзбек тилдүү мектептерде 6-11 класстардагы 570 окуучунун арасында усулдук колдонмону сынап көрүштү. Мектептердеги апробациянын жүрүшүндө мугалимдерден да, окуучулардан да, алардын ата-энелеринен да позитивдүү пикирлер айтылды. 2020 жылдын аягында өспүрүмдөрдүн өзүн-өзү таануу жана инсандык өнүгүүсү боюнча усулдук колдонмону иштеп чыгуучулар, Кыргыз Билим берүү Академиясынын кызматкерлери, Ош Өзгөн шаарларынын, Өзгөн районунун Мырзаке айылынын жана Араван айылынын орто мектептеринин окуучуларынын арасында колдонмонун апробациясын өткөргөнгө мугалимдер Ош шаарында жыйынтыктоочу жолугушууга чогулушту. Анда апробациянын негизги жыйынтыктары талкууланып, мугалимдер өзүн-өзү таануу жана инсандык өнүгүү курсунун сабактарынын кийинки таасирленүүлөрү, мектеп окуучуларынын ой-пикирлери жана позитивдүү өзгөрүүлөрү тууралуу айтып беришти. Менин аты-жөнүм Жоробек Ташболот Абдыкайымович, Ош мамлекеттик университетинде мугалимдердин билим өркүндөтүү институтунун директору болуп иштеймин. Өмүрүмдүн дээрлик 40 жылга жакын убактысы ушул билим берүү тармагына арналып келе жатат. Бул методика абдан керектүү деп эсептейм. Жашы өтүп калган адам катары, педагог катары, мугалим катары, Кыргызстаныбызда азыр болуп жаткан окуялар деги эле ар бир үй бүлөнүн социалдык абалы, алардын маданияты, үй бүлөлүк маданияты, сырткы жүрүм туруму ушул Кыргызстандын жараны катары менен эч убакта кош көңүл калтырбайт. Эгерде бала үй бүлөсүнөн эртерээк өзүн өзү тааныса, эртерээк өзү ким экендигин билсе, башкалардын кандай экендигин түшүнсө, баланын ушундай өзгөчөлүгүн ата эне билсе, алардын ортосундагы мамиле ушунчалык ынтымактуу дагы, мазмундуу дагы, бактылуу дагы болот да. Тилекке каршы бизде үй бүлөлүк билим берүү деген дагы, балдарга билим берүү деген нерселер дагы жакшы жолго коюлбай калыптыр да. Мисалы, үй бүлө маданияты, ички маданият, үй бүлөнүн өзүнө тиешелүү маданияттардын Кыргызстанда калыптана электиги, же болбосо аларга такыр эле көңүл бөлбөстүгү биздин окуучуларды дагы, ата энелерди дагы бири биринен ажыратып жатат. Ата энелер өздөрүнүн тиричилиги деп балдарды мектепке тапшырып койгон. Мектеп түшкө чейин же түштөн кийин өзүнүн милдетин аткарып, ата энелердин колуна берет. Ата энелер өзүнүн түйшүгү менен алектенип, балдар менен ата энелердин ортосундагы байланыш болбой жатат. Болгон учурда дагы момундай бир өнүп өсүүгө багытталган, тынч жашоого багытталган, бактылуу өмүр сүрүүгө багытталган, мазмундуу жашоого багытталган баарлашуулар абдан эле аз болуп атат. Ошондуктан бул методиканы
кыргыз педагогикасына киргизүү аябай зарыл деп эсептеймин. Себеби биринчи, бул методикада текст деген жок. Бала сабакта эң эркин отурат. Бала сабакта бааланбайт. Сен момча алдың, беш алдың, төрт алдың, үч алдың дебейт. Башкача айтканда, ошол бул сабакка катышып аткан окуучу өзүнүн башынан окуяны өткөрөт, көрөт, анализдейт. Өзүнүн кимдигин биринчи аныктайт. Ошол аныктап атып башкаларды байкайт. Ошо бул методика кыргыз педагогикасына, кыргыз мектебине керек болсо үй бүлөгө абдан зарыл деп эсептейм. Мен Мамытова Айжаркын, Ош шаарындагы номер 18 мектепте адам жана коом сабагынын мугалимимин. Бул методиканы ушул жылдын март айынан баштап өзүбүзгө таныша баштадык. Анан жакында биз окуучуларда тажрыйба жүргүзүп көрдүк. Аябай сонун бул эме берди да. Жыйынтыгы аябай сонун. Анткени окуучулар болсо ушунчалык ачылбаган, түнтүнөз окуучулар ачылып калды. Башта өздөрүнүн идеяларын дагы айта албаган окуучулар азыр өздөрүнүн идеялары менен мугалимге таянбастан эле өздөрү идеяларды чыгарып иштеп калышты да. Анан бири бирин таанууга өтө жакшы нерсе экен. Мен бул методиканы айтам, ушул мезгилдеги коомдун талабына ылайык методика экен да. Анткени ата менен бала, бала менен бир тууган менен бир тууган дагы бири бирин таанып билбеген учурлар келип калат да. Анан мен ушуга аябай биринчиден өзүм дагы таң калдым бул методиканын ушундай жакшы иштешине. Анан окуучулардын тажрыйбадан көрдүк, байкадык, окуучулар дагы аябай жакшы кабыл алышты. Мен бул методиканы мындан ары да токтотпостон улантып кеткенге аябай ынтызармын да. Бир эле бала эмес, бир канча баланын өзгөрүүсүн ушунчалык сабак учурунда эле өзгөрүүсүн байкап калдык да. Анткени ага чейин өзүнүн сапатын дагы аныктай албаган, менде кайсыл сапат ушул жерден ашы көбүрөөк, менде ушул сапат бар деп аныктай албаган балдар дагы сабактын аягында бизге жолугуп: «А, эжеке, менде ушул сапат бийигирээк экен баардык сапаттарыма караганда, мен ушуну ушул сабактан кийин байкадым, аныктадым» деп айтып атышат. Анан бул сабакты балдар дагы күтүп атышат да. Бул сабактын ушунчалык эффективдүүлүгү ушудан көрсөк болот. Эжеке, сабактын уландысы болобу, ушундай сабактар көбүрөөк болсо деп аябай. Анан сабактын эмеси дагы ар кайсыл жерде өткөзгөнү дагы аябай балдарга жакты. Сыртта, таза абада, аудиториянын ичинде мындай бир эле жадатма сабак болбоду да, сабактар өзгөрүү менен болуп балдарды кызыктырып турду. Балдардын жашоо таанымы аябай өзгөрдү бул сабактардан кийин. Балдардын мамилеси жана жогоруда айтпадымбы, ачык боло башташты. Башта айта албаган сырларын баардыгын айтып өздөрүнүн ачыктыгын көргөзө башташты да. Анан мен дагы балдарды жакшы тааный баштадым. Ушунча жылдан бери бала менен иштешкенибиз менен биз баланы толук билбеген жактарыбыз дагы бар экенин моюнума алдым да. Саламатсыздарбы, менин аты жөнүм Илгиз Шамырзаев, Ош шаарындагы номер 52 кыргыз түрк достук мектеп лицейинде кыргыз тили жана адабияты мугалим болуп эмгектенемин. Юзов Ош коомдук бирикмеси тарабынан уюштурулуп, мугалимдерге өспүрүмдөрдүн өзүн өзү таануусу аттуу окуусу уюштурулуп, бул окуу тууралуу, бул методика тууралуу биз кеңири маалымат алдык. Мен ойлойм, эгерде бул методика орто мектептерде пайдалана баштаса, анда мунун натыйжасы, мунун жемиштүүлүгү өтө сонун. Мен өзүм дагы бул методиканы аябай жактырып, жада калса буга чейин мен кандай десем, күнүмдүк сабактарда, күнүмдүк эле темаларды өтүп жүргөн болсок, мындан кийинки сабактарда мен ар бир сабагымда ушул методиканын элементтерин камтууга, же болбосо ушул методиканын ар бир сабактарына токтолуп, окуучулардын, өспүрүмдөрдүн өзүн өзү таануусуна аракет кылып жатам да. Анан мен ойлойт элем, эгерде бул методика жакшы бир ишке ашып, орто мектептерде бир сабак катарында киргизилип кала турган болсо, анда ар бир өспүрүм жаш мезгилинен эле өзүн өзү таанып, коомго болгон көз карашы, коомдогу ата энеге, досторуна болгон мамилеси жана өзүнүн эле келечегине болгон мамилеси өспүрүм мезгилинен баштап эле калыптанып, ал эми анын көз карашы оң тарапка өзгөрүп, жашоодо өзү билип жүргөгөн, а балким өзүндөгү жөндөмдүүлүктөрдү ача албай жүргөн окуучулар болсо, бул методика аларга өтө чоң бир жардамчы болуп эсептелинет да. Ойлойт элем,
Bu metodika eğer de orta mektepterde faydalanuğa berilse, anda albette bu metodika menen okutulgan öspürümdür kelecekte öte bir kreatüvdü oyju gürtkön, anan kalsa koomgo paydalu bir listnost katarı ösüp jetilet degen oydamın. Mambet Akunov Ulanbek Esenbekovich, pedagogik ilimlerin doktoru, profesör, Kırgız Bilim Beruu Akademiyasının vice-prezidenti. Негизинен өзүн-өзү өнүктүрүү курсу боюнча азыркы учур бул заманга ылайык өтө керектүү курс болуп атат да. Анан мына пандемия учурунда, карантин учурунда биз айрым үй бүлөлөрдө айрым бала менен ата-эне менен пикир келишпестик, балдар бири-бири менен пикир келишпестиктер болгон күбө болуп атты. Эң негизги себептери окуучулар ошо ичинде камтылган нерселерди сыртка алып чыгып, эн аталарына, ата-энелерине айтып бергенде кыйынчылыктар туудурат да. Анан ошондой эле окуучуларга мектеп курсунда, мектеп 11 жылдын ичинде өзүн-өзү таануу боюнча, өзүн-өзүн билимин жеткирүү, башкалар менен баарлашууну көп ошол компетенттүүлүктөрдү өнүктүрүү деп максат коебуз. Бирок буга көбүрөөк басым кылбай атабыз да. Анан негизинен ушу мен канча күндөн бери ушул курстарда катышып келип атам. Мугалимдер менен окуучулардын арасындагы тренингдерге катыштым. Анан мугалимдердин жана окуучулардын өздөрүнүн ички дүйнөсү өзгөрүп атканына баа берип атам да. Жакшы жагына өзгөрүп, мисалы айрым учурда мына Мырзаке айылында мектеп интернатында катышып келдим тренингтерде. А жерде да көрүп аттым, мына 6-чы класстын окуучулары бири-бирине айта албаган, мурда айтпаган сырларын ушул курс учурунда курстун ыкмалары менен таанышып, анын ачылышып, алдыга коюлган максаттарга жетишүүгө чоң кадамдарды тыштап атышат. Мен Ош шаарындагы номер 4-чү Киров атындагы мектеп гимназиясынын кыргыз тили жана адабияты мугалими. Бул методиканы колдонууда мен албетте өзүм үй бүлөмдө өзүм балдарым менен дагы аракет кылып көрдүм. Мага айрыкча жаккан ошо активдүү угуу деген сабакта биз буга чейин билип турсак деле өзүбүз өзүбүздүн жумуш менен көбүрөөк алектенип, анан чарчап келдим мен. Анан жөө берейинче тура тур азыр деп үйдүн тирлигине көбүрөөк сүңгүп кирип кетчү экенбиз да. Анан активдүү угууну мен окшула өзүмүн балам менен өткөрүп көрдүм. Десем, апа, сизде өзгөрүү байкалып калды, сизге эмне болду, же мени абдан жакшы көрүп калдыңызбы мурунга караганда, мурун мындай эмессиңиз го деп айтты балам, ачык эле айтты да. Анан кийин, жок, мындан кийин ушундай сүйлөшөбүз деп койдум да менчи. Бул долбоорго менин сунушум, бул долбоордун жайылып Кыргызстан боюнча жайылышын каалайт элем. Ар бир мектепте, ар бир класста, класстык саат катары өтүлүшүн каалайт элем. Анткени биз жана салттуу сабактардан өзгөчөлөнүп класстык сааттарда киргизсек, бул сабактарды үзгүлтүксүз сабактарды берсек. 2021 жылдын май айында Кыргыз Билим Берүү Академиясы тарабынан өлкөдөгү орто мектептерде класстык сааттарды өткөрүү үчүн өспүрүмдөрдүн өзүн-өзү таануу жана инсандык өнүгүүсү боюнча колдонмо бекитилди. Бул колдонмону мектеп мугалимдери жана билим берүү мекемелерине таратуу иштери жүрүп жатат. Чоңдорго мындай мен тараптан сунуш, бул жаштарды эч качан жаштардын үстүнөн басым кылбагыла, эч качан бир рамкага салып чектеп койбогула. Себеби жаштардын дагы бир коомдо өзүнүн позициясы болуш керек, өзүнүн ою болуш керек. Себеби келечекти алып кетүү бул жаштар болот. Ошон үчүн өзүңүздөрдүн оюңуздарды айтсаңыздар дагы, аны кыл деп заставить этпестен болгону сунуш катары берип коюңуздар. Аны жаштар өздөрү ойлонуп, балким туура эмес, өзүнө туура жолду тандасын. Болгону сиздер багыт берүүчү гана адам болуңуздар деп айтмакчымын. Нужно слушать молодежь. Жаштарды угуш керек, аларды жигердүү колдош керек. Анткени улуулар бизди колдобосо, анда баары бүттү. Жаштар андан өнүкпөйт. Жаштарды жигердүү өнүктүрүү керек. Туура эмес иш кылса да, баардык жагынан колдош керек. Аларды урушпагыла, эмне жаман, эмне туура эмес экендигин түшүндүрүш керек. Жаштарды жигердүү колдош керек. Ал эми жаштарга айтарым, баардык жаттан өнүгө бергиле. Убактыңарды текке кетирбегиле. Ушундай уюмдарга, долбоорлорго катышкыла. Өзүңөрдү өнүктүргүлө. Ордуңарда токтоп калбагыла. Эгерде мен билбеген болсом,
Eğer de men bul dolborga katışpagan bolsa, özümdü kelecekte leset albayım. Bardık demirçilerge, uyumdarga, özgöçe, trenerlerge rahmat. Trenerler, sizler mıktısınlar. Sizlerge tereğin razılık. Menin kalom, gelecekte bolgon küç hareketti toptu. Ошол күч аракеттин баарын колдонмого багыттоо жана бул ыкма жүздөгөн жана миңдеген жаштардын жашоосун өзгөртүүгө жардам бериш үчүн мугалимдердин, билимди жеткирүүчү адамдардын кеңири аудиториясын камтууга көмөктөшүү. Бул менин негизги тилегим. Мы планируем как организация создавать молодёжный креативный хаб в Аше, ну и в последующем в других городах, да? То вот эти курсы должны быть как альтернатива, кроме школы, и вот как в таких молодежных площадках преподаваться, где может любой желающий прийти, записаться, как родители, так и учителя, да, потому что мы по отзывам сейчас вот от учеников слышим, что вот хорошо было бы, чтобы мои родители тоже это прошли, хорошо было бы, если бы, говорит, вот мои родители прошли бы эту методику, я уверен, что они не развелись бы, да, то есть вот, ну, вот такие отзывы слышим. И вообще, я думаю, что можно еще фокусировать на профессиональную ориентацию ребят, потому что молодежи, эта методика позволяет примерно вот найти свои интересы, свои способности и как-то помогает профессионально найти себя, определить профессию. И можно было бы дальше уже усовершенствовать вот этот как путь, что мы помогаем профессию определить, или же если он определился с профессией, то по крайней мере помочь ему направить в какой именно среде, в какой типе учреждений, или не знаю, какая работа для него лучше подошла бы, да, и где-то их как создать связь между бизнес-сектором, то есть работодателями, не только бизнес, но вообще с другими организациями, помочь им вот, быть неким мостиком, да, этот проект между работодателями и соискателями работы. Да. Азыркы болуп аткан тренингтердин максаттарын ошо ата-энелерге да жеткириш керек да. Мисалы, окуучуларга мугалим тарабынан өзүн өзү өнүктүрүү курсу боюнча маалыматтар берилип атат, окуучулар башка жакшы жака өзгөрүлүп атат. Бирок ошол эле учурда аны ата-энеси түшүнбөсө, аты ошо өзгөрүп атканын ата-энеси көрбөсө жана колдоп кетпесе, анда бул курстун маанизи жоголуп кетип атат да. Ошондуктан ошо тренингтерди ата-энелерге дагы өтүп, биргеликте ошо өзгөрүүгө кадам тышташ керек. Ну вот лично я хочу. Мына өзүм мен методология тууралуу айткым келет. Жашоомдо туш келип, катышуучу болуп, ушул методологияны өздөштүргөнүмө, балким тагдырыма же жашоомо абдан ыраазымын. Анткени менин жеке өзүмө, инсандык өнүгүүмө чоң таасирин тийгизди. Мен тренер катары дареметимди, компетенттүүлүгүмдү жогорулаттым. Анткени мурда салттуу, кадыресе, көнүмү шыкмаларды колдончу болсом, катышуучулар ар бири менен көбүрөөк иштешиши үчүн азыр көбүрөөк көнүгүүлөрдү, чыгармачылыкты колдонууга аракет кылам. Мен натыйжасын көрүп жатам. Менин тренингтерим сапаттуу, натыйжалуу болуп, жаштар үчүн дагы кызыктуу болуп калганын көрүп турам. Бул методологиянын жайылып жатканына абдан кубанычтамын. Биз бул методологияны бөлүшүүгө даярбыз. Мен муну көбүрөөк адамдар колдонушун каалайм. Ошондо жаштарыбыздын жашоосун жакшы жакка өзгөртмөкпүз. Биздин методологиядан кийин дагы көп адамдар бактылуу болушмак.